битті үйге отыруға. Ертең битті кетпейсіңдер. Сияқтан келіп қандар бияққа кіріп еді, бияқтан кетіп барып қандар сияққа кіріп еді. Жаңа үй біреу қалды. Бұл жерде тепловизорда деле мәселе жоқ. Себебі тепловизорды адамдарды анықтағанда, тепловизор менен дене табын анықтағанда бұл көп уақытты албайт. Бір адамға 3-4 секундтың аралығында эле тепловизорды менен иш алып барасат. Эми бұл жерде өзіңіздер көргенде бұл тығынның пайда болушу бұл адамдардың өздігін анықтау бойынша кішкене мәселе жаралып атат. Башка областан, башка мисалы Бишкектен келеаткан жарандарды бұл жерден өздігін анықтағандан кейін бұл посттың шығыш тарабында бустар қайра Бишкекті көстөй алып кеткенге мына уже чогулар артқа алып кеткенге уже бияктан жүргүнчүлөрдү чогултуп артқа кетип атат. Эртеңки күндө деле ушундай эле бекитилген штаттык режимде иштеп иш алып бара беребиз. Ар бир жарандан үйдө отуруп эч жака чыкпоонун суранып атабыз. Көл өрөнүнө киргендер эртең кайра Бишкекке чүйгө кире албай калышат, себеби өзгөчө кырдаал киргизилди да. Ошондуктан бизге кирген көл өрөнүнө киргендер эртең кайра чүйгө Бишкекке бара алышпайт. Өзгөчө кырдаал бүткөнгө чейин ыс көлдө өздөрү барган жерге ошол жерде турушат. Бизден коопсуздугубузду сактап, ушинтип бизге чара көрүп атканына чоң рахмат. Баарыбыз үйдөн чыкпай, өкмөттүн айтканын кылып, үйдө отуралы. Иштебейм үйдө. Ким келмеген? Ким келмеген мындай?